Жакта дагы бизге алармандар жазып аткан учуру. Урматтуу достор, билет баасы болгон 2000 сом, 2200дөн общий билетибиз бар болчу. Канча күттүм бул күндү, бир билет алгам, бүгүн дагы алам дейт го. Абдан жакшы экен, ала бериңиз. Акча которуп, чек жиберсеңиз, билет жазып беребиз. Билеттерибиз бар, достор, эң акыркы билеттерибиз калды. Ушул билеттерибизди бүтүрүп бүгүн. Ал жерде азыр билет бар деп жатышат. Билет барды санын кошо жазса болмокму эмегечи, ар бир чыгарган видеосуна. Еще бул жакта мынакей, биринчи жолу миллиондук жеңүүчүлөр дейт. Ал миллиондук жеңүүчүлөрдүн кана эмеси, прямой эфир кылып ойноткон прямой жок. Булар мошенник же мошенник эмес, ишенип болбойт да.